Туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ каналдын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр, бүгүн замандан чыккан жоон жолку, тектүү жылкы Тумар аттын маалыматын айтабыз, туугандар. Алдыда азыр атты көрүп, өзүңүздөр оюңуздарды пикир кылып калтырып, бул жоон атты жакканды жактыргандар болсо, чалып сүйлөшүңүздөр. Ассалому алейкум, Замир ака, жакшысызбы, ака? Шүгүр, ака, өзүңүз тынчсызбы? Жоон жолкусун көргөзөт экенсиң, а? Жоон жолкусунун эң курчунан, ака, кудай кааласа, курч аттан. Бул кыргыз жылкыданбы? Кыргыз жылкы, ака, бунун энеси данчак. Энеси данчак, өз атасы өзүнүн кыргыз жылкы. Шорошатта жакшы аттын баласы, ака. Анысын чалгандарга толук маалымат менен айтабыз, ака. Күчтүү аттарына чалабы? Тагалат, ака, ошонун өзүнүн колунан чыккан аттар. Форма десеңиз, форма, ака, төрт мүчө десеңиз, төрт мүчө. Жашы, Замир ака, 4 асы. 4 асы болду. 7 жашар. Чабылып багылып жүргөнбү? Чабылып багылып жүргөн, ака. Чорошаттан 3 жыл мурун сатылган, Замир ака. Өзгөнгө койгон, өзгөнүн өзүндө жүргөн. Өзгөндө чабылып жүргөн, үйүрдө жүргөн, ака, үйүрү бар. Ооба, жаңы малына кеткен экен. Аттын үйүрү хам гарантия, ака. Сууту келди, ака, бул таза багылып турган жеринен менин колума чыкты, ака. Менде суутулду. Багылып турган. Ооба, мен өзүм сууттум. Быйылкы жылдын атынан өзүбүздө салынды улак, ака. Жок, таштабайт, ака. Денеси хам дым дене, Замир ака. Бою 60, 55тен жогору, Замир ака. 55тен жогору. Өгөй энесин тарткан экен да? Ооба, данчак, энеси данчак экен. Тагы барып тектүүлөргө такалат, ака. Эми аны азыр бул жерде айтпай эле коелу. Чалгандарга толук маалыматы менен кызыккандаргачы. Зардасыз, ака, ашыкча болуп кой. Жана. Так. Жана. Кличкасы, Замир ака, Тумар. Жанар. Так. Боз орто, Замир. Жанар. Так. Замир ака, аттынчы. Топтон чыгышына тан бериш керек. Өтө катуу чыгат. Улак жалына түшкөндө сезет атчы. Үстү слишком толо, Замир ака. Далили жокпу? Жок, далили жок, ака. Далил мына биз өзүбүз. Каалаган улан алып барып сала берсин, Замир ака. Ооба. Мен өз чыгарган аттарыма бардыгына гарантия берип атам, Замир ака. Себеп азыр кыш болуп калды, улактар ошончо. Алган атыбызды чабып көрүп, анан сатабыз, ака. Шашылыш жок. Ооба, шашылыш жок, ака. Салып көрүп, чтобы уялбай гарантия бере турган болуп. Мына көкүрөк. Жок, мына төрт казык, Замир ака. Таптаза. Көкүрөктүн кеңдиги, ака. Ат жоон экен. Жоон. Үстү хам өтө толо. Ба улак алып туруп качырган айдайт да, Замир ака. Так, Жанар. Эй, Жанар. Кеттик. Так. Замир ака. Тумардын баасын 4000 коебуз, Замир ака. 4000 доллар. Кам болот. Азыр бизде доллар түшүп кеткен да, Замир ака. Доллар түшүп кеткен. Долларды өзүбүздүкүлөр сомго чаап туруп эле шап сураса боло берет. Анан эми мына чет жактагыларга сом менен айтсаң, сразу эле чалып дагы долларын сурайт да. Бир жолу ошо доллар менен айтып койтабыз. Ошо 4000 доллар экен. 4000 доллар кем болот. Өзүн алып жүрүшү, Замир ака. Бунун топтон чыкканына, ака, киргенден чыккан ашыкчараак да мунукучу. Өтө катуу чыгат. Анан кийин ташалган ат, Замир ака. Улакты сезет. Мына кээ бир Кээ бир аттарга окшоп ичине киргенден тыпырап, жукал кылып чыгып кетпейт да, турат экен ортодочу. Үйүрү бар, Замир аке, үйүрү, ден соолугу, улагына жооп экен. Аттын күлүктүгү ашыкча. Жаныбар, жаныбар. Ушактан бир узатып коеюн. Тек жаныбар.